школада мы только мечтали, молодцы. Жылдан жылга өсүү көбөйүп 38 бүтүрүүчү чыгып кетипса, азыр 115 биринчи класска окуучулар келет атты азыр. Азыр эми астыңгы корпуста жайларыбыз бар, ошолор менен дагы 2 жылда дагы толобуз да. 2 жылдан кийин дагы көйгөй башталат ошондой. Ошого ушул батыш жакка башталгыч класстын муктаждыгы бар да курууга. Ал 615 миллион сомго 21 чакырым асфальт салынат. 120 чакырым шагыл жолдор оңдолот. Анын ичинен 31 чакырым жаңы шагыл жол курулат. Бул азыр 2 этаптан турат. Баткен Карабак жолу өзү Баткенден Карабакка чейин 7,5 чакырым. 7,5 чакырымдын азыр 1-чи этабы бүттү, 3,5 чакырым. Экинчи этабына июль август айларында дагы баягы финансылык булактар чечилсе экинчи этабыны июль августтарда жасайбыз. Баткен областынын борборуну бул жерде Карабак айылы менен байланыштырат, андан ары Чоң Тала деген айыл бар. Ошол айыл менен барып туруп Чоң Тала айылынан Ош Баткен Разаков автожолуна кошулат. Мындайча айтканда Баткен шаарыны айланып өтүүчү стратегиялык жол болуп эсептелет. Жалпы курулуш өзүнүн кооперативдин күчү менен болду. Бул ишкананын ичиндеги жабдуулар бүт эл аралык уюмдарга кайрылып донорлор менен иштеп ошо менен болду. Бул жерде биз Агахан фонду менен иштедик, ЮСАИД менен иштедик, Арис менен иштедик. Оон менен иштетебиз, азык түлүк программасы менен бүт ушундай эл аралык уюмдар менен иштеп ушундай деңгээлге жеттибиз бир себеби. Материалдарды берип атабыз, ушуларга куруватып, ушул завод алып келип тапшырабыз. Бизге эми ушул элге пайдасы тийсин деп ошол акабыз ушул завод ташып атат да. Алма, жүзүм, слива, өрүк ошондой нерселерди куруп атабыз да, ошо өлкөлөргө топка кылып беребиз. Бул киши экспорт кылып башка мамлекеттерге айдайт. Өздөштүргөн бир 80 сотый, азыр 1 гектар жер. Ал жагы камыш болгондуктан ал жага көчөтүшкө болбой калды дагы. Калган ушул жагын эле ак өрүк, алма, шаптоолу кылган үч түрлүү. Ал мисалы мына ушул ак өрүктү тер бүтсө, ал жакта алмалар таяр. Ал таяр болот. Алды тер бүткөндөн кийин ал жакта шаптоолу бар, шаптоолор таяр болот. Кыскасы сентябрдын аяктарга чейин ушул бакыт менен жүрөбүз да, жарма сабап. Мына көрсөңөр да оң жак, сол жак барды көрүп мына өзү көрүп аткан кыратын сенин бул кишилер жекечтерге рахмат. Азыркы мезгилде өзүңүздөргө белгилүү, бул жерде суу менен толук камсыз болгон. Бул жерде 24 саат суусу дайын. Канализациясы иштейт. Бул биздин Баткен шаарынын өзүндө эле мындай эме жок да. Бул ошондой ушуларга кыйналбасын. Бул жерде калган бардыгы көп жаш балдары болчу. Келинчектери жаш балдары менен калды. Эми Алланын буйругу экен. Мен ойлойм, бул биздин президентибиздин биздин ошол Баткен коргалаганда болгон
kaza bolgondordu, köngülün alayın dep bul deleken hiç nemet albaydı, anı tolk dayalbaydı. Birok prezidentimiz üçüncalık hareket kılıp, uçlarda vimini kamps kılıp koydular. Мына жайлар азыркы эгип отканды Өзбекстанда табабыз. Анан бул жагы Бишкекке, өзүнүн ички базарларга, Ош, Кызылкия, Мурда Тажикстан ачып болгондо биз дагы бир сорту бар да, Анжиян менен Узрос деген сорту. Ошону постоянно Тажиктерге сатмак элек. Кийин мына немеден кийин, тополоңдон кийин жоолуп алганга бул жакка эле сатып атабыз азыр. 1 гектар жерден шалынын сортуна карап алабыз. Мына жайдарыдан 2,5 tonnadan 3 tonnaya kadar çeyin gürüşünü, taza gürüşünü alabız. Bunu şalını orup jiynegandan kiyin kurgatabız. Anda dağın kişinin elemeleri ketet. Azayat. Anan ağacı bazı alıp geliptir, gürüş kılıp dayardayız. Buna ağacı bazı bulup.